Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер! Амансыздар, туугандар? Бүгүн 1-март, туугандар. Мына, күн өтө жакшы болуп, сонун жазгы погода болуп турат. Бирок ага ишенбеш керек, себеби Москвада погода тез тез өзгөрүп турат. Андыктан ден соолукту жакшы караңыздар, туугандар. Мына, артымда көрүп турган бул парк, баягы Easy Drive паркында турабыз. Сиздерге дагы бүгүн такси боюнча маалымат берип, таксиде иштейм дегендер, таксиде иштеп жаткандарга толук маалымат берип, азыр сиздерге тааныштырып кетебиз, туугандар. Анда сиздерди биринчи эле эконом классы менен тааныштырып кетели. Баягы эле биздин Kia Rio, андан сырткары Polo бар, Hyundai Solaris бар. Мына, көрсөңүздөр болот, туугандар, Hyundai Solaris, Skoda Octavia. Мына, ушулар автомат коробка, 7.0 график менен 1800 рубль, 6.1 график менен 2100 рубль. Ошондой эле механика коробкада бар: Polo, Skoda Rapid. Механика коробкалар 7.0 график менен 1500, 6.1 график менен 1800 рубль. Бул Солярис, туугандар, көрүп турган. Skoda Rapid, Kia Rio. Туугандар, андан сырткары Kia Ceed бар. Баягы эле 7.0 график менен 1700, 6.1 график менен 2000 рубль болот, туугандар. Туугандар, комфортко өтсөк, Chery Tiggo 4, 2022-жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2400, 6.1 график менен 2800, туугандар. Ошондой эле Geely Coolray бар, 2023, автомат коробка, 7.0 график менен 2600, 6.1 график менен 3000 рубль, туугандар. Hyundai Elantra 2019, автомат коробка менен 7.0 график менен 2100, 6.1 график менен 2500, туугандар. Туугандар, Комфорт Плюска келдик. Мына, биринчи эле Toyota Camry, 2020, 21 жылкы автомобилдер, автомат коробка, 7.0 график менен 3200, 6.1 график менен 3600, туугандар. Kia K5, туугандар, 2020, 21 жылкылар, автомат коробка, 7.0 график менен 3100, 6.1 график менен 3500, туугандар. Ошондой эле пониженный комплектациясы бар Kia K5-тин, 20, 21 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 3000 рубль, 6.1 график менен 3400 рубль, туугандар. Туугандар, Kia Optima бар. 2019 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2600, 6.1 график менен 3000 рубль, туугандар. JAC G7, 2023 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2700 рубль, 6.1 график менен 3100 рубль, туугандар. Комфорт Плюс. Туугандар, андан сырткары Комфорт Плюста Geely Atlas Pro бар. 7.0 график менен 3200, 6.1 график менен 3600 рубль. Ал эми Chery Tiggo 7 бар Pro. 7.0 график менен 3000 рубль, 6.1 график менен 3400 рубль, туугандар. Таксопарктын условияларын бир катар айта кетели, туугандар. Өткөндөгүдөй эле депозит жок, без депозит. Таксопарктын өзүндө иштеш керек. Комиссия 4%. К плюска 2 жумага акциялары бар. Учурда азыр акция болуп атат К плюска. Андан сырткары граждандар Россия, Кыргызстан, Казакстан, Беларусь, водительский стаж 3 жылдан жогору Б категориясы боюнча. Опыт работы каралат 3 айдан жогору. 23 жаштан жогору айдоочулар каралат. Андан сырткары судимость каралат, негативный отзывдар каралат, базовые знания Москва, сөзсүз түрдө КИС АРТ болуш керек, СНИЛС болуш керек. Таксопарктын өзгөчөлүктөрүн айта кетели. Обслуживание, ремонт ОСАГО өзүнүн эсебинен таксопарк өзү кылып берет. Эгерде сиздер күнөөлүү болбосоңуздар, таксопарк полный бүтүрүп берет. Биринчи күн аренда бесплатный. Ограничение жок пробег боюнча, каалаганча айдаса боло берет. Яндекс бренд баарында бар, таксиге даяр. Подключение бесплатно. Келген күнү эгерде машина болсо, алып минип кете бересиздер, туугандар. Мына, туугандар, бир катар шарттарын айтып, сиздерге баардык шарттар менен тааныштырып кеттик, туугандар. Эгерде шарты туура келген болсо, астындагы номерлерге чала бересиздер, диспетчер сиздерге жооп берет. Эгерде келемин десеңиздер, метро Тульскаяда жакын эле, бир 5 мүнөттүк пешком жөө жүрсөңүздөр болот. Дубининская 71, строение 12, баягы эле сарай деген устакананын алдында. Анан, туугандар, айта кетейин, баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, тапканыңыздарга береке болсун. Группадан группага таркатып коюңуздар, таксиде иштейм деген биздин мекендештерге жардам болсун. Деги эле бөтөн жерде баарыңыздар аман болуңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.